Biz ötken sabahta faillar men işten ötkenbiz ha. Misallarda da işledik. Tekstik faillar men işten karadık. Yemi bugün biz failden ikinci türü olgun. Daha kanday türün karadıkla? Ekilik faillar. Ekilik faillar. Jol boso, daha başka bir adı var. Binardık faillar. Binardık faillar men işten. Ekilik faillar men işte ödeyip koysan ordağı bulut. Temanı yazıp koyula. Tak binardık faillar menen işteu, binardık faillar menen işteu. Bizde tekstik faillar menen işteu kanday jürgüzülsö, faillarda açuu, faillarda yazuu, файлды жабуу үч түрдүү аракетти караганбыз. Экилик файлдарда кандай иштеген болсо, бинардык файлдарда да ошондой иштейт. Бир гана айырмачылыгы, экилик файлды ачып атканда R менен ача турган болсок, бинардык файлды ачып атканда R B. B деген символ кошулуп жазылат. Ошол эле сыяктуу, демек тешелеш түрдө binardık failde cazu üçün açat turgan bolsoq anda R W koşulat. Binardık failde toluktuğu üçün açat turgan bolsoq anda ne koşulat? R A koşulat. Kalgan binardık faildan malumatlardı oku, binardık failde cazu hareketi okşuş jürgüzülöt. Misal üçün binardık failde okuş üçün F точка read деп койгон. Бинардык файлдан окуу. Бинардык файлга жазыш үчүн бинардык файлга жазыш үчүн f. азыр мына жакта карайбыз. write мынакей. f. write жана башка ушул сыяктуу бинардык файлдар менен иштөөдө b параметри кошо жазылат. Башкача айтканда файлды ачуу учурунда, файлга жазуу учурунда файлды ачуу учурунда B параметри кошулуп жазылат. Бул биздин кадимки bytes деген byte деген байттар деген сөздүн кыскартылып алынган параметри. Түшүнүктүү болду. Эми бинардык файл менен иштөөдө бизге түшүнүктүү болуш үчүн бир мисалды карап кетели. Мынакей. Бинардык файлды ачуу жана бинардык файлдан маалыматтарды окуу. Биз бинардык файлда маалыматтарды окуп жаткан учурда, бинардык файлда маалыматтарды окуп жаткан учурда, сапта окулуп жаткан маалымат, сапта окулуп жаткан маалымат бинардык түрдө, башкача айтканда байт түрүндө чыгарылат. Мына жыйынтык символдорун сабы катарында окулат, мына көрдүңөр. Аны биз сан түрүнө өзгөртүп алуу үчүн, сан түрүнө өзгөртүп алуу үчүн конвертация жасашыбыз керек. Конвертация жасашыбыз керек. Конвертация жасоо үчүн bin функциясы колдонулат. Муну биз өткөнбүз, а? Сандарды экилик кодко конвертациялоо, экилик коддон санга конвертациялоо. Мына мисал үчүн, мына bin d2 десек, демек бул d жолчосунун экинчи символун окуду дагы, экинчи символун окуду дагы аны экилик кодко конвертациялады. Көрдүңөрбү? Экилик кодко конвертациялады. Ушул мисалды иштетип көрөлү. Так, демек мен ушул мисалды иштетип көрөйүн. Нерден баштап выделить эте алайын, а? Копировать. Питон дачайлы. Жаңы файл түзөбүз. New file. Так. Аларды өчүрүп салайын мен ашыкчаларды.
Demek buna ki. En cönük bir misal. My file 1000 degen teksti. Binardık file'da açat. Gördünler mi? Kengetirişi 1000 tekstimiz. Oku için açat. RB. Demek D'ga birinci sapta okuyut. Şey olmasa, şol bir sap okunmasa, şol sapta okuyut dağı. D degen özgörülmüge cazat. Yemi D'nı toluk boydan çıkar otat. D'nın beşinci D saptın, jolçonun beşinci simvolunu çıkar otat. Buna beşinci simvol. D'nın nolüncü simvolunu çıkar otat. D'nın ikinci simvolun ekilik kodko özgörtü anan çıkar otat. Buna bir, iki, üç, tört, jol, tört malumat, tört türlü malumatı çıkar otat. Anan ki, file'de cevap otat. File'de saktaylı dağı. Save. Praktik 32 değil. Emin bunu alacağız. My file 1000 degen de tüzüp koyuşuz gerek biz. My file 1000 degen de tüzüşüz gerek. Nerge bir san cazayın dağı. Misal çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kaçı en sandı cazayın. Bu. Kaçı olat bu? No. Mingdik 123 milyon 456.789 деген санды жаздым. Файл сохранить как деп атканда мен my file 1000 деген кеңейтилиш менен сактайын. Демек мынаны my file 1000 кеңейтилиш менен сактайын. Да. Так, мынаки. My file, мына my files bin деп сакталды мына. Жок, кайсыл жерде турат? Мынаки. My file 1000. Жооп коёр эле. My file 1000 ачып көрөйлү. Мына блокнот менен ачып көрөйлү. Мына кечиде сан турат. Эми ушуну программабызды иштетип көрөйлү. Аны жооп берейин. Так, F5 run. Мынаки. 1 2 3 4 түрдүү файлды окуду. Эми муну кандай жыйынтык кандай алынды? Салыштырып көрөйлү. Так. Жыйынтыкты 0 жердеги 1000'in ичиндеги жыйынтык менен салыштырып көрөйлү. Мына бул жыйынтык, бул 1000. Мына карагыла. Биринчи жолчону толугу менен окуда. Биринчи жолчону толугу менен окуду. Мындан мындайрак чыгарып алайлы. Мындайрак коюп алайлы. Мына жыйынтык, мына карагыла. 1 2'den 9'a çeyinki sandı toluğu men okudu. Aldına B degen binarnı danlı degen de yazıp koydu. Gördünüz mü? Biz eğer de toluk çıkarsak mınaki. Toluk çıkarsak mına. D'ız bara var. Mına D'ını F read'den okudu da aldına B yazılıp kaldı. Anan bizden yolço çıktı. Bu binarnı danlı degen. Yemi D5. Mına 0'üncü simvoldan 1 2, 3, 4, 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6 gene bu la. 6. Ne için 54 tep çıkıp kaldı? Ya. Biz bunu alacağız. Ayta otavuz. Byte türünde çıkart. Byte türünde. Demek bizden cintik. Так. 54 Так. Эми D 0'uz, 0'uz. 4 9'du берет ат мына. 1'de 4 9. Көрдүңөрү? Байт түрүндө окуп атат. Так, эми D 2. D 2 биз
Na. 0 1 2. 3'tü 1000. Ekilik kodqa özgörtüp bundan da jıyıntık çıkarıp atat. Gördüñer mi? Demek ekilik kod ekilik byte türünde mınal bizdin sandı jazıp atabız. Бирок бул санды жолчо кылып окуйт, сап кылып окуйт, жолчо кылып окуйт. Мунан ар бири бул ар бири мунан ар бири не болот? Символ, символ түрүндө окулат. Эми бул жерге мисалы үчүн символ жазып коёлу мына. A B C D E F G. Символ түрүндө жазып коёлу дагы сохранить. Мына программаны иштетели. Run. Эми карагыла мына. Эгерде биз символдорду жаза турган болсок, мына. Кадимки эле жолчо сап B тамгасы менен бинарды данный деген, бул бинарный данный дегенди кошуп чыгарды. 5-биз мына. 0, 1, 2, 3, 4, 5. F. Мына F символунун кодун алып берди. F символунун коду, демек 102 экен. Муну өткөндө өткөнбүз, а? Символдордун коду дегенде өткөнбүзбү? Демек F символунун коду 102 экен. D0. D0'убуз кайсы болуп атат? A символу. A символунун коду 97 экен. Ал эми нол жерде акыркысы D2'ni ekilik kodqa aylantıp atat. D2'nin kodunu alıp ekilik kodqa aylantıp atat. Misal üçün A'nın D200 ABC mına C C'nin kodunu alıp ekilik kodqa özgörtüp atat. Başqaça aytqanda, eger de biz mınal jerge düşünüktü boluş üçün D2'ni dağı çıkarıp koyalı ele. D2 barabar dep turup D2'ni dağı çıkarıp koyalı ele. Так, мына карагылайым. D299 экен, 99. 99 деген кодду экилик кодко айлантканда, демек мына 11001 деген сан чыгып атат. Көрдүңөрбү? Түшүнүктүү болду бул мисал? Демек биз экилик же болсо бинардык файлга сандарды, символдорду жазган учурда ал бинардык код түрүндө же болбосо байт түрүндө гана окуй алат экенбиз. Аны мисалы үчүн текстовый файлдан тексттен символ түрүндө окуп, сап түрүндө окуп, анан символдорго бөлүп алып, ал символдорду биз санга преобразовать этип өзгөртүп алып иштейт элек. Ал эми бул жерде сан түрүндө, сап түрүндө окубайт экен, эмне түрүндө окуйт экен? Байт түрүндө окуйт экен дагы. Ал байттарды биз сөзсүз түрдө конвертациялап, бөлүп алышыбыз керек экен. Бул түшүнүктүү болсо, анда кийинкиге улантабыз. Программанын жыйынтыгын биз иштетип көрдүк. Эми кандай жыйынтык чыгарсак болот? Бинардык файлды окуган учурда сап катарында чыгарылат. Берилгендердин жолчосу сап катарында чыгарылат. Бинардык сап катарында. Жөнөкөй биздин жөнөкөй түрдөгү сап эмес, бинардык сап катарында чыгарылат. Ошондой эле экилик берилгендердин символу 8 биттик бүтүн сан көрүнүшүндө чагылдырылат. 8 биттик. Мисал үчүн анда экилик кодко айланта турган болсок 8 биттик сан түрүндө чыгат. Мына жерде иштетип көрөлү эле. Мынакей көрдүңөр. Мал 8 биттик 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мына 0 менен 8. 8 биттик форматта чыгып жатат. Эми чыныгы сан, чыныгы сандарды бинардык файлга кантип сактасак болот? Мисалы үчүн биз тизмени өткөнбүз буга чейин, тизмелер менен иштөө. Мына бизге төмөнкүдөй тизме берилсин дейли. Мына
çınığı sandardan turgan tizme. L tizmenin birinci elementi 1,15, tizmenin ikinci elementi 2,18, tizmenin üçüncü elementi 3,13. Yani uşul tizmeni biz файлдан окуй турган болсок, же файлга жазып, анан файлдан кайра окуй турган болсок, кантип ишке ашырат? Файлды жазуу үчүн ачабыз мына. Эгер текстик файлды жазуу үчүн ачканда V менен эле ача турган болсок, бинардык файлга жазуу үчүн ага B параметри кошулуп жазылат. V B W B деп жазсаңар, демек бул деген сөз бинардык файлга жазуу дегенди түшүндүрөт. Так, мен муну бул жака коюп алайын дагы, андан кийин түшүндүрөйүн а силерге. Так, мына бинардык файлга жазуу. New file. Так. Нал параметрлерди алып сала берейин силерди, башыңарды айлантпай. Мондай кылайын. Мынаки файл программаны сактайлы. Практика 33. Эми карагыла. Биз VB дегенде файлды ачпайбыз бул жерге. Файл автоматтык түрдө ачылат. Себеби жазуу үчүн дегенде өзү файл жок болсо өзү жазып алат, а? MyFile3bin деген бинардык файл түзүлөт. Эми нол тизмени жазыш керек да. Нол тизмени ушул файлга жазыш керек. Demek tizmenin her bir elementi için cycle uyuşturabız. Bil bu cycle dötkönbüz. Parametreli cycle dep. Parametre menin berilüşü cycle. Demek anı jol çoğu her bir elementin jol çoğu özgörtü alışıbız gerek. Ana. For item. Nan i dep koyun. Silerim i dep koyunup bulgansın ara. Demek str i. Tizmenin her bir elementin jol çoğu özgörtüp düzdü. Bunu alayım neyle? Жол чого боштук менен бөлүнүп чыгат. Боштук менен эмес, энтерди жазып коёт акырына. Сап жаңы жол чого өтүү. Энтерди кошуп коёт. Бул энтердин энтерди билдирет да, жаңы жол чого өтүү. Возврат каретке деп коёбуз. Анан BT деген өзгөрүлмөгө ошо S'ти энкод. Көрдүңөрбү? S жол чосун конвертация кылып алды. Биз жана айттык го, жазыш үчүн конвертация кылабыз деп. S жолчосун конвертация жасады. Анан F деп туруп, write деп туруп BT'ны жазды мына. BT өзгөрүлмө да бизде. Өзгөрүлмөгө конвертация кылып алды дагы. Башкача айтканда бинардык түргө конвертация кылды дагы, аны файлга жазды, анан файлды жаап койду. Эми иштетип көрөбүз. Run. Окей. Мына программабыз иштеди. Демек экранга эч нерсе чыкпайт. Биз файлга жазышты программалаштырып атабыз. Эми myfile3bin деген файлды көрүш түзүлдү мына жерге. Мына myfile3 ачып көрсөк. Неге көрдүңөрбү? Демек мына ал тизмедеги тизменин биринчи элементин жазды, энтерди койду. Тизменин экинчи элементин жазды, энтерди койду. Тизменин үчүнчү элементин жазып, энтерди коюп койду. Көрдүңөрбү? Демек, бул тизме элементтерин бинардык файлга жазуу болду. Эми ошол файлды, ушул файлды кайра обратно кантип окуйбуз? Ал үчүн мына ал үчүнчү мисалды карайлы. Бинардык файлдан тизмени окуу.
Binardık fayldan dizmeni oku. Python cevap koyup bize. File, new. Cevap koyuyor öyle. Demek boş tizmeni tüz ola azalgaç. Tizmeyi okuyuz da söylüyor file'ın içinden. Ondan ki file'da oku için açıyoruz. Na. Er birok binardık file olduğunda bunu koşacağız ağıza. Ondan ki cycle parametre cycle uyuşturuyoruz. Cycle'ın her bir parametrinde şu yolçonu okuyuz. Ondan keyin sandı tizmeye koşuyoruz. Ama konvertasiya kılatağız. Float degen biz çınığı sanda. Çınığı sanga konvertasiya kılatağı tizmeye koşuyoruz. Anan tizmeni print menen ekranga çıkar otağız. Çıkar bütkünden keyin file'ı cevap koyuyoruz. File save практик 34 болсун дейли. Иштетип көрөйлү. Run. Көрдүңөр? Демек бизде мынал файлдан мынал файлда бинардык файлынан тизмени ок бинардык файлдан мына данныйларды окуду дагы тизме кылып жазып алды. Көрдүңөрбү? Тизме кылып жазып атканда цикл менен ар бир тизмени эмне кылды? Окуп чыкты. Мына и деп койсоңор дагы силер адашпаш и циклы мына жерде дагы и болот, а? Мына карагыла f файлга окуду. Мына for i in деген F bütküçe oku degen cycle'ı uyuşturdu da mı? Sebebi biz F file'ını okutuyoruz da. Bu degen söz F file'ın akırına çeyin oku degen. F file'ın akırına çeyin cycle'ı uyuşturuyoruz. F file'ın akırına çeyin cycle'ı uyuşturdu. İki söz görülmesinde her bir saptı oku atat. Her bir saptı okup anı tizmeye koşu atat. Ondan keyin tizmeni ekrana çıkar atat. Ondan file'ı cevap koydu. Demek bu binardık файлдан тизмени оку деген аракетти ишке ашырдык мынаки. Так, эми кийинкиге өтөбүз. Кийинкиге. Чыныгы тизмени окууну бүттүк. Эми кортеж, кортеж дегенди бул кортеж дегенибиз эмне деп өттүк биз? Я. Кортежди эмне деп өттүк? Массив. Символдордун массиви, а? Символдордун массивини биз Python тилинде кортеж деп атканбыз. Эми массивти кантип окуйбуз? Массивти файлдан, бинардык файлдан кантип окуйбуз жана бинардык файлга кантип жазабыз? Мына бизде эң жөнөкөй мына символдордун, саптардын массиви болсун мына. Мына ал биринчи сап, бул экинчи сап, бул үчүнчү сап, бул төртүнчү сап. Демек төрт саптан турган Т массиви. Кортежи, Т кортежи. Эми ушул кортежди файлга кантип жазабыз? Ушул кортежди файлга кантип жазабыз? Демек жаңы файл ачып алайлы. Т кортежи бул. Т кортежине демек файлды окуу үчүн ачып алабыз. Файлды окуу үчүн ачып алабыз. My file 5000 деген. Окуу үчүн эмес, не жазуу үчүн мына v b.
binardık faylga yazı üçün açıp aldık. Yemi kartejdin ar bir element üçün sikl uyuşturavuz dağı. Ar bir element üçün sikl uyuşturavuz. Anca koyayım. İyi de koyayım. Biz iyi de koyun kılgamıza. Her bir element için sikl uyuşturduk. Cana. Al elementke enterdi koşup. Konvertasiya kıldık. Buna encode degen konvertasiya. Buna anı konvertasiya kıladı. Enterdi koşup anan binardık faylga konvertasiya kılat. Encode degen binardık faylga konvertasiya jasoo. Emi anı faylga jazıp atabız. Bütkönden keyin faylды jaap koyuşuz kerek. Close. İştetip körelü. Faylды saktaylı. Save. Praktik. 35 bolsun. İştetelim. Neke programımız işledi. Demek myfile 5000 degen fayl tüzülüş gerek bu nol yerge. Neke turat. Açıp köreyli. Neke gördünüz. Bizdin mına t kartejin elementlerin t kartejdi yol çokılıp yazıp çıktı mına. Birinci mına onu yazdı. Enterdi koşup kadirovka kılıp vorayt'ka yazdı. İkinci mına onu yazdı mına ol. Ondan keyin keyinki elementti, ondan keyin keyinki elementti, akırkı elementti. Binardık faylga yazıp koydu. Emi uşul binardık faylga yazılgan kartejdi kantip okuybuz. Binardık faylga yazılgan kartejdi kantip okuybuz. Uşul de jerge yazıp keteyim men. Anı kayra oku üçün açışıbız kerek. Şuga ulantı öyle yazıp keteyim. Oku üçün açışıbız kerek. Andan keyin boş kartejdi tüzüp alışıbız kerek. Boş kartejdi tüzüp aldık. Emi sikl menen okup çıkışıbız kerek. Sikl menen okuşuz kerek. Demek for e in f demek fayl bütkücü sikl uyuşturduk. Jolçon okuduk eske. Ha? Eske jolçon okuduk. Akırkı simvol var da enter var. Enter'de alıp saldık mına. Bunu ötkön bize jolçodogu eğer de koş çekit koyup durup minus bir desek akırından başta bir simvoldu ötürüp salat. Ha? Akırkı simvoldu alıp saldık. Yeme t2 kartejine oşol simvoldu. Ütür menen koştu. Ütür yazıp. Ütür yazış gerek de. Tak, yemi kartejdi çıkarıp körsök bulut. Print. Kartejimiz t2. T2. Kartejin ekranga çıkarsın. Ondan keyin faylı cevap koyuşuz gerek. Fayl f close. Ben alıp salayım dağı. Bunu file save as 36 olsun. Okay. İşte deli. Run. Tak, bunu alacağız. Biz iyi de koyduk da bunu anı iyi de işimiz gerek. İyi. İşte deviz. Okay. Görünürüm. Demek kartejde binardık fayldan okudum da. Nolk binardık faylın içinde kartej durat. Şu kartejde okup kartej kıl kartej türünde buna yazıp ekranga çıkarıp koydu. Eğer de olur de t barabar deyip yazıp koya turgan bolsoq t2 barabar deyip yazıp koya turgan bolsoq
T2'ni koşup çıkartmak. Gördünüz mü? Bu kartejdi binarlık failga yazı, cana kartejdi binarlık faildan oku degendi karadık. Düşünktü boldu. Bu binarlık faildar menen iştöö degen misal boldu. Эми мен муну ал кийинки сабакта ушул 5 лабораториялык ишти жүктөп жөнөтүшүңөр керек. Мына срок сдачи завтра болуп калыптыр. Срок сдачи завтра эмес, бүгүн. Сохранить. Бүгүн тапшырбасыңар, кийин эртең тапшыра албай каласыңар. Срок сдачи с опозданием болуп калат, анда кабыл алынбай калат. Түшүндүңөрбү? Суроолор барбы бүгүнкү өтүлгөн лекция боюнча? Бинардык файлдар менен иштөө деген тема боюнча суроолоруңарды барбы? Суроолоруңар жок болсо, сабагыбыз бүттү. Саламатта калгыла.